Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда бүгүн Россиядан келген өспүрүм бар. Россиянын Омский деген жеринен келген экен. Азыр тай боюнча маалыматты алабыз, андан кийин тайды көрсөтүп беребиз. Алымкул, өспүрүм боюнча маалыматты бериңчи. Тай ушу Омскийден келди. Келиптир, мен ошого келгендерден алдым. Жашы? Жашы 1 жаштан өткөн, 2 жашка чыга элек. 2 жашка толо элек, э? 1 жаштан өткөн бирок. Эгезинин айтымы боюнча. Түшүнүктүү. Кулактары, бул породасын билбейсизби? Бунун кулактары бир өзгөчө экен. Конзооттуку миште уктум. Конзооттуку миште дейм, эми көрбөгөндөн кийин айтыш кыйын болуп атат да мага дагычы. Мына кулактарын караңыз, учтарын кол менен кайрып койгондой эле экен да, э? Машалла, өзгөчө экен. Ден соолуктары жакшыбы иштегендер? Жакшы болгону, арыгыраак да тай. Тай арык экен өтө эле, сооруларын, сөөктөрүн чыкпаган. Так, аркасын көрсөтөйүн секин. Мына, соорусу төрт бурчтук экен, туугандар. Болгону арык экен да жаныбар. Чу, чу. Буттары тазабы? Буту, колу таза, ден соолугу жакшы, жеген ичкен. Туяктарын көрсөтүп коеюн, көкүрөктөрү, мына буттары, арканкы буттары, шишиктери жок экен. Минги болгонбу, болбогонбу? Минги билбедим, мингиси көрбөдүм. Бирок жоош. Чу, чу. Бою канча бар? Бою ровно 1.50. Ровно 1.50 чыгат, э, бою. Заказы кандай бунун, баасы? Акчасын айтыңчы, айта бериң акчасын. Акчасы 140 000. 140 000, э? Жолуна кем болот. Аз маз кеми бар, э, жолуна? Азгына жолуна кем болот. Кыскасы, ден соолугуна, буттары таза экенине жооп бересиз. Таза. Шишиген жерлери жок, э? Жакшы. Бир мындай жакындатып көрсөтүп коеюн, э. Баштары. Кулакты карагыла, машалла.